Спасибо. Следующий вопрос. Uh -huh. Расскажите про захоронение, какие правила захоронения, если э, пациент скончался от пневмонии, ведь они тоже могут быть ковидными. Э, ооба азыркы күндө белгисиз этиологиядан белгисиз этиологиялык пневмониядан улам каза болгондор адам каза болгон адамдарды көмүү боюнча саламаттык сактоо министрлигинде убактылуу көрсөтмө иштелип чыгып атайын министрликтин буйругу менен бекитилген бул учурда негизги туугандарына тууган туушкандарына коюлуучу маркумдун сөөгүн көмүүгө даярдоого коюлуучу талаптардын негизгиси бул маркумду ар бери жылдыруу жана ага карата ар кандай иш аракеттерди азайтуу керек сөөк коюу аземине катышкан адамдар жеке гигиенасын жана физикалык аралыкты сөзсүз түрдө эки метр бир жарым эки метр сактоого тийиш эгерде курч ошол ко маркумдун сөөк кою аземине катышып жаткан адамдардын биринде курч респиратордук оорулардын белгилери бар болсо ал адамдар акыркы сапарга узатуу аземине катышууга тыюу салынат ал адамдар сөзсүз түрдө медициналык маскаларды колдонуш керек дагы ошол маскаларын эки саат сайын алмаштырып туруу керек сөөк коюу аземи жакын туугандары гана андан сырткары дин өкүлү менен гана чектелиши керек дин өкүлүнүн катышуусу менен гана чектелиши керек коронавирус ковид он тогуз инфекциясын өлгөндөрдү ташуу болбосо жанагы биз айтып жаткан белгисиз этиологиялык пневмониядан каза тапкандардын сөөгүн өлгөндөрдүн сөөгүн ташуу атайын адистештирилген транспорт менен жүргүзүлүшү керек Бұнда сырткары маркумду ташу үчүн азық түлүк жеке заттарын тамак ә, заттарын ташыган автотранспортту колдонууга тыюу салынат колдон ә, ошол адистештирилген ә, транспорт сөзсүз түрдө андан кийин дезинфекцияланыш керек дагы колдонугандан кийин сөзсүз түрдө дезинфекцияланыш керек ә, маркумду ковид он тогуз себебинен же болбосо жанагы биз айтып аткан этиологиясы белгисиз пневмониядан көмүү үчүн өзгөчө жер тилкесин бөлүп берүү талап кылынбайт сөөк коюу салттуу түрдө жалпы көрстөмлөрүндө өткөрүлөт